Гела күчөп кетти го мына гела. 30-у. Базар курган. Башын эле геланы тарта элечи. Эмне болуп атат экен, эмне жок. Бери ушуну дейт. Канчага бербей атабы? 53кө алды эле наркыны. 53кө алды. 53кө алды эле, алды, 57 берип атат, бербей атат. 4000ге бербей атат экен да пайдасына. 4000, 53кө алган экен, 57ге алып бербей атат экен. Бул базар. Акчаны акча табат. Акчаны акча табат, туугандар. Ана мага окшогондор бир шепкештеп жүрө беребиз анан. Во, биягы зор болуп атат. Табаккелди акча. Бирок табаккелдин иши неме да. Болгондо болот, болгондо жок. Болгондо 4000ди пул ордунда көрбөйбүз. Болгондо 20 000, 20 000 аркага кетебиз. Ошондо ачышпаган жер ачышат да жүдө. Көк пушта канча болду, көк пушта? Ассалому алейкум. Ага, барсызбы? Канча болуп кетти бул? 76 болду. 76 миңге пулдадык муну. Мына койго, малга өлөт да мына. 76 миң болду. Ошо аттын соодасы кызымакчы болуп атат, бирок кызый албай атат. Ушу жалыны ушу. 105 берип атат азыр. 105 берип атат, 105 миң берип атат. Анан улака барып жүргөн анча мынча дейт. Мунун айыбы, муну бир бутунда буасы бар экен. 105 миң. Жашы канча деди, ака? 5 жас. Өзү сәл оорураак ат экен. 5 жасы. 105 миң берди азыр. Ошо бутундагы буасына дагы кайылмын дейт. Анда көрүндү абы, көрүнбөй атабы силерге? Бияктан жакшы көрүнбөй калат экен да мына. Мына тизесинде. Үлкөн коюшту. Ошо 5 миллион турабы, ака, кошулдубу? Кошулду дагы. Ошо 5 миллион турат экен, 105 миллион. Айтылыш баасы 300 миң болуп атат. Айтылыш баасы 300 миң болуп атат. Эми ал айтылыш баасы бирок. Балон аттын жашы канча экен? Базар дам болуп атабы? Базар, в общем, дам болушу эми кеп ака. Билбедиң, бери бур. Эмне иштегенин билбей минип алдың. Мингенге жаша сурабайсыңбы? Ака, бунун жашы канча, канча сом дейин деп. Акчасын билем, ака. Акчасын билесиң, канча? 110 миң жаңы. 110 миң кеми бар, а? Шамил ака. Улак зор. Вау! Улакты өлчүп алып чыгат деп кой. 110 миң кеми бар. Жашы жаңасыйдай го. Күчтү же жаңасыйдай экен өзүнөн. 110 миң кеми бар экен. Аттын көркүлөрүнөн бири түшүп болду да бүгүнкү базардын. Сорлары жакшы экен, чакан экен да бирок, а? Ооба, чаканыраак. Чаканыраак экен да. 5-5ке чабылып аткан ат. А, 5-5ке, 5-5ке өлөт эми. 5-5ке чабылып аткан. Ушундай чакан аттар коюзун келтирет. Көкүрөктөр да жакшы экен. Канча бердиңиз, аба, буга эми? Аба. 100 бердиңизби сиз? 100. Бир концерт кылбайлыбы, ака? Атты мактабайлыбы? Бир атты мактап сатайлы базарга келген жерде. Кана салыңчы, ака. Бир эки салып көрүңүзчү. Аркасына, аба, шопурдун аркасына салың да. Жаткызып, жаткызып коюңузчу. Хай, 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 секин, секин, секин. Бул 5-5ке кирип жүргөн атмыш. Реклама кылайлы десек, акам чё-то реклама кылгысы жок. Ака, азыр буну сизден бирөө ала турган болсо, зор реклама кылат, сразу үстүнө пул кошулат. Бир реклама кылың. Бир жаткызып, жаткызып коюңузчу арка атка. Ооба. Эгесин өрөйүн дейт, эгеси башка экен. Өзүнүн шопуру минде, өзүнүн шопуру. Салыңыз, ака. Жаткыз чакты, досум. Мактана алчы бир, жаткыз. Өт, чекара чыгып турган. Жаткыз, жаткыз. Жан башы менен жаткыз, э? Жатпайбы? Разы эмес бул. Только урабы. Көкүрөгү менен барып согот экен, жатпайт экен да бул. Шундай шамдагай. Скоростной ордун ата турган экен да. Туугандар, атты ат кылып баккандар, семиз этке баккандар же бир анча мынча путунда касал бар болобу, башка болобу, этке болушун сатып берем дегендер. Этке болуп сатып берем дегендер канча миңге чейин алат элек? Боло берет. Боло берет, э? Атка карап алаша беребиз, э? Телефон айткын. 773. 773. 246. 246. 146. 146га WhatsApp бар, э? WhatsApp'тан ошолго жөнөтүп, канча болот, канча жок, соодалашып, анан сатсаңыздар болот. Бир пут сутун сындырып алып, башка бирдеке болсо деле, э? Боло берет. Этке алабыз, короче. Ошондой. Эми базардын баасын арзаныраак берип берсе болду. Этке болгондон кийин. Ошондой, туугандар, каалоочулар атыңарды сунуштап көргүлө, WhatsApp'тан сүрөтүн жөнөтүп, бою мынча деп, аркасынан мынтип сооруларын тартып, жакшылап, бүйтүп калтырап титиретпей. Канчага бердиңер муну, шептер? 82. 82. Пишти. 82ге. Эгер өзү 50 миң. Эгер өзү 50 миңдик үстүндө келген. 82ге кетти. Миңге пишти. Ишке жарайт. Дагы чоңой өссө дагы жакшыртып отургандай кебетеси бар экен. Башынан 52ге биринчи удар. Будущий аңгиген да бул. Биринчи удар 52ге болгон. Кийин 2-3 колмо-кол болуп тур да. 5 бүттүү тай. Кийин үстүнө бир адам алыптыр, анын үстүнөн дагы бир адам алыптыр, ушундай болуп тур. Соода ланчташып кетти. 110 миңге чыкты. 5 асый дедим эле, 4 асый болчу экен бул. 110 миңге чыкты. Жок, сатылган жок. 110 миң менен тынды ушу менен. Андан ашыгына чыккан жок, токтоду соода. 95 болду мына жаңасы. Мүчөлөрү дагы жайында экен да, бунун турган турбадым. 95 миңге жаңасы. Канча болду эле баасы? 50. 50 тоголок алдым да. 50 тоголок алдым да. Кайра кетти? Бирликке кетти. Нокен району Бирдик айылына. Шептер, базар кандай болду, шептер? Барсаңарбы? Оорубай, сыркабай, бардан бакубат. Жүрөсүңөрбү? Базар арзан экен. Арзан болуп кетти дең. Чөп кымбат. Алдыңар, саттыңар, эмне кылдыңар? Саттык, алдык. Саткан сатты, алганыңар алдыңар. Чөп кымбат. Малдар түштү. Чөп кымбат, чөп түштү. Мал түштү. Чөп кымбаттан мал арзандады. Ошондой. Жайлоодо чөп кандай экен, жайлоодо шундан? Жок. Чөп жок дең. Боюнча. Жайлоонун чаңы чыгып жатат дейт, угушубуз боюнча мына. Жайлоого урук керек. Урук керек дең. Уругу жок өзү чөптүн. Чыкканда эле жеп коет окшойт дейм. Чөп пышпайт да. Жесе. Ооба. Чөп пыша электе эле жеп жок кылат. Канчаларды сатылбай калды булар. Ошондой. Жайлоодогу чөп пышып үлгүрбөй атат дейт. Пышып үлгүрбөй атат, урук чыса үлгүрбөй атат. Сразу эле жеп жок кылып атат. 130 сом бериңчи. 30 сом жетпей атат. Эртеден бери соодасы болуп атты эле могу. 4 асый деп аттымбы, 5 асый деп аттым эле. 107 миң кылып атты эле ошондо. 107 миңден 10 миңге чыкты эле. Азыр кой базарды аралап чыгып келсем, 18. Анан 118 миңге акыркы саат 10:30дагы базар. 10:30дагы базар 118 миңге сатылыптыр. Ана путунда ону ичине буасы бар. 118 миңге. Эл чечет, жакшы жаман бе. Бер майсал, бер. Бер ана. Бер майсал. Бер. Береле бер болду го. Канча болду? Сүткө канча болду? 83,5. Пишти. 83,5 экен. Кебедес. Мистен өзү терет. Мистен өзү терет, мистеге чыгат экен да. 83,5. Ошонго бер, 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 бер болду. Ушу 500 сом талашып турат азыр. 83,5га. 84 экен да болушу. Ушундай, туугандар, базар жабылды мына. Ни ким нет базарда. Ушу подъемга чыгып келишти. Полный привод кочкорлор мына. Төрт баллон тартат мына, көрүп атасыңарбы? Эң акыркыдан. Булар канчадан болуп кетти ошондо? 18 миңден айландыбы? 18 миңден. Эки Этин жегендер барар эди сузакка. Сузакка бара беребиз. Кара кочкордун этин жегени. 18 миңден болду. О, койлор сатайлы, туугандар. Койлорду, аттарды бирдеке кылып жүрүп деп видео чыгарабыз эми азыр. Базар Коргон 30 болуп калды бүгүн. Кой базары, туугандар, кой базар. Кой базарга келсең, ва, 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 ва. Мына эчкини чырайлы турат, туугандар. Ава, мына эчкини билбейсизби канча сом экенин? 17 миң кеми барбы? О, нары карабай койду. Каердики экен бул эчки? Жок, өзү чырайлы. Порода Базар Коргон эмес да бул. Занинская порода, туугандар. Занинская порода, 17 миң сом кеми барбы? Азыраак. Көп эмес, азыраак кеми бар экен да, 17 миң сом. Сеникиби? Телефон айтчы, телефонду. Менден кайтып Телефонду айт. Кана майда түшпөдүбү? 44 27 менен канча ошондо коду? 227. 227 менен 84. 84 44 45. 45. Каерде эшик? 84 45. Эшик каерде? Милициякананын жанындабы? Болду. Тура эмес айтып койдуңуз. Номер тура эмес айтып койдуңуз. Номерди кайра башынан айтчы өзүң. 227 менен 84 45 35. Ошондой. Ошондой сүткө издегендер болсо, туугандар. Ал оору асыргагандарга дагы пайдалуу дейт эчкинин сүтү, ошон үчүн издеп калат, менден сурап калат. Септер канчадан болуп атат булар ошондо? Чоң апа, канчадан болуп атат улактуу эчкилер? Неме, эгиз баласы менен ошо 20 кеми бар деп атам. Эгиз Эгиз таке улактары. Эгиз така улактары менен 20 кеми бар деп атат. Сүт багытында экен булар дагы. Аба, козуну канчага бөлдүңүз эми ошондо? Канчага алдыңыз муну? 63көбү? 8ге. Ургач козу. 68. 6800 болду. Эшептер, бул канчадан болуп кетти булар? 13төн болду. 13төн. Семиз. Эттүү. А, боз. Боз эки тиш койлор 13төн болду. Бирөөнгө. 13 миңден. Ушундай туруп туруң. 7300 болду. Эркек козу. Ооба. Эркек козу 7300 болду. Шу. 7300 сом. Кош. Шу баланы тартып коеюнбу? Шу баласы бери карабай калды да, шу тартып кой дейт эле. Ошо балага алып бердим дейт, бермек кылып жүрсүн дейт. Бала бекер жүрсө бер, шоктуктарды кылып тастайт. Бекер жүргүзсө бекер иш, каникулда алып бердим дейт. Баланын ушу күчтүүсү канча экен? А, баланын кичүүсүбү? Эң дадили. 5,5 деп атабыз, э. 5,5 кеми бар, а? Кеми бар, жакшы эле. Дагы кандай болду, баалар бар экен, бияктары көрөбүз. Ушулар кандай болду, ака? Меники эмес. Бияктыкы эмес, а? Ушу козуларды көрөлүчү кана, кайсынысы канча болду? Мына козуну берем. Ушу козуну канча? 6,5га? 6,5. Наркылар 7ден болсо беребиз, жок козуларды. Булар 7ден болсо беребиз. Мынаны 6,5га беребиз. Мына күчтүүсүнчү? Бул күчтүүсү эне бала. Эне бала канча ушу эне бала? Бала 22 кем бар. 22 бала. Элитка экен да бул, а? Зеркальный деп коелу, мынасы не деп коет куйрукту? Ошондой деп коелу. Ушундай деп коет экен го. Ачма куйрук деп коет. Асма куйрук да, короче, кочкорго кыйын эмес да, оңой, чынбы? Даяр. 22 000 кеми барбы? Ушундай элитный койлор, 22 000 кеми бар. Э, бул мамалак го, бул мамалак го, жаныбар. А? Ургачы. Канча бул эми? 7300 алынды. 7300гө алынды. Пайдасына берилеби? Беребиз. Пайдасына берилет. Мамалак. Семиз. 7300гө алынды. Кыйылбай бер шуну. Бардың. Кана, бардың. Конушады. Кыйылбай бардың. Базаран бүт саатына 10дан 5 мүнөт өттү. Канчадан болду ака ошондо? 800 алдым. 13 800гө алдыңыз ушуну, а? 12 800. 12 800гө алдыңыз. Пайдасына бересиз. Ха, наркын канчага алдыңыз, ушуну айтың. 13 кам бар дедим. 13 кеми бар деп атасыз. Гисар. Булар канча, кандай соода болуп атат бу жерде? Карматып кетти эле. Окшошпаса бере бересиңер бу. Эже, канчадан козулар? Арзаны канча? 10. 10дан экен да, мына ушу козулар 10 миңден экен. Сойгонго жарап калган уже. 10 миңден экен да мына. Оп, содан арыз берсин, тынч болгула. 10 миңден кеми бар дейт.